Амыргын, амыргын, эки күнүн мендизеле музейнин мүгейшлери. Силерни биз бүгүн уран чүйүлдүн түн эки күнүн акциясынга барабадым. Бойдус келдизинин мунунан куштарды эмазынга көкпөштөр бөрү деп лекцияны жугалардыбыз. Биреинде жергылында сезен хоосун боза көкпөштөр бөрү ээлеп тура. Көкпөштөр бөрүн орто боза бары бийин ядряти. Бодрошуп тупичи, помдык. Куштаны көкпөштөр бөрү деп жагалар. Көкпөштөр бөрүнүн эңне уу каарган 10 кили 8-7 килограмм жетер болур. Көкпөштөр бөлүүндө ине кушкаш кызыл дептерде кийип иштенген. Ол дерге кулушица кызылдымжук биздин барыгын кожунада база хоу ханарага монгольский жабарына кир. Биздин болсо жөөн таласында эрсин дескен өөр кожунада болса амындырап чуттап турар. Көкпөштөр бөлүүнүн эмне бичизи Россиянын эмне бичи кушкажы шийжек жегеш бобек мунуңарда биздин тубада чуттап турар. Каарган беле шийжек жегешти теңерге каарганан болсо элин көй жүз кире бохтуп мың айда бичи болуп турар. Каарганын келе 7-8 килограмм жете турган болсо шийжек жегешти келе 7-8 килограмм болуп турар. Кайда турат эркек биздин тубада ине бүрүлүү аркаларда шийжек жегеш кушкаш ортоп жүрөт. Кызыл жоогунда тайга станциясында шийжечкеш кушкаш бар. Ол боза биздин боза кышта баттык бар, осветлая дейт. Жазында, кыжында, жайында, күзында шуктуу элерде бизге тубака турар. Кыжын жүнүн көчөмөнө дерге. Үнүп турар ичинге бөлүү уняштарынын жочагайынын ичинде үрезинин чыгып чыгып турар. Анжанга шийжечкеш дерге эмне кеже, эмне абанка шымжангер кушкаш болуп турар. Погушкаш кышты эттип чаалы кыгыш эттип жаз келди деп иняйды болсо чуургаалар оолдарын торттуруп өстүп турар болуп турар. Оне солун жазы чүге жол до голуби королёк бомдук кыз сары коронан алган деги куштар арасында чыгыш болган маргылдан уурган куштун эң улуу ханын кым кай кушкаш болду деп силдиба дешиптуу кушкаштарын болсо берген жерден турадуу жерге туруп жатат болсо маркылдааны кылган ол элде болсо шыктуу улуу таастан эгелеш улуу эзер куштан эгелеш болсо чылык берген чылык бери орто шийжек чегеш подо болсо подон органдыр эзер кушкаш жаңгыз карттап ужуптарга мээн жаңгыз ужарым оң жери карта ужарап баар деш поданык баштын эзернин колдоонун адаанга тутунук баш баар жерге чедик берип келип чурда эзернин кырында нагалаштын башынын кырынга оруп баш дээмне ужуп чедик кылды мен тыштан олур мен дерге шыптуу кушкашта кайгаанчы жаңгаштын бугушкашты биреэс куштардын хааны кылып барсыздыкка бичидир эзерни хаан кылгаштын жаңгаштын куштардын кадыны кылдыр бота короонадан бомжалдыр сары короонадан салып баганга дештин болсо тайганын ээси ады кирей кушкашка короонаны салгач жылды головый королёк шийжечкеш деп атты берген болуп турат жаңгаштын болсо урулары куштар эрке биздин өңнөбүз куштар жок болсо биздин далегенин кырында шуту уже өлү бойдус апар куштар биздерге тааланчык ырын жараш ужуп турар аа деди болсо ушуп биздер аны көрүп турабыз ионый болсо ымыра сээкти болгаштын хобуларда болзогочу кыргызуунар кээкчилерди узуткап турар жагаш биздерен куштарын окончу камна жумсурлар тубанын база бир кайгамчыктык ужу шижечи куштан силерге бүгүн жугаладым россиянын эмне бичи кушкажы биздин тубада чуттап турар кыгыш келди да болгой урулар жаңгаштын кыштарга кушкаштарга тускай пажигнамны кылгач орто жугаларга кормушкалар дейт жемибиздин аттын жызын моунсунда курпаалардан база тооруктун жемишин болсо салып куштарны жеңберерин шуптуганна жеңберерин де шуптуганна кыйгырып турмен улуу элчидир.